Розайым, мен жаңы таанышканда ошол Розайым менен 2000-жылы тааныштык. Укчу элем Розайым. Баягы алыстан уксаң, аябай башкача, жанына келсең, бир киши дейт. Жанына келсе, бир киши эмес, бир чыканактай эле, бир чүкөдөй эле кыз бала. Карап отурса, бул турган турпаты 15 жашар кыз болгону менен ичинде 60 жашардай, 70 жашардай кемпир. Мен сыймыктанам. Мен сыймыктанам. Мен не только сыймыктанам. Мен каалайт элем. Мен каалайт элем. Менин кызым саясатты эмес, саясатты четке калтырган. Менин кызым турган турпаты Орозайымдай болсун деп. Ойлогон акылы Орозайымдай болсун деп. Мен кызымды каалайт элем. Саясат жолу башка. Бул саясат деген, бул саясат, бүгүн саясат, мына кечээ күнү айтсак, Орозайым менен ушул биздин позициябыз кандай эле, аны баардык кыздар билесиздер, бүгүн кандай болуп калды. Бул ошол саясат экен. Бул саясат экен, саясатта күрөшөт экен. Кыз бала катары ойлогон, энесини ойлогон, бир тууганын ойлогон, тарбия менен чоңойгон, ата кызы болуп чоңойгон кыз баланы мен каалайтмын. Ар бир кыз ушундай кызды болсун деп.